Рохордогу салынып жаткан пирстин формасы боюнча сурамжылоо жүргүзөрүн президент Facebook баракчасына жазды. Урматтуу кыргызстандыктар, бир маселе боюнча сурамжылоо кылып коёюн деп чечтим. Чолпон ата шаарындагы Рохордо туристтик комплекси былтыр мамлекеттин карамагына өткөн. Албетте, мурда жакшы каралбай калгандыктан кунары кача түшкөн. Быйыл оңдоо түзөө иштерин жүргүзө баштадык. Кудай бүйрөсө, жакын арада туристтерди кабыл алып баштайт. Мына ушул Рохордогу эң чоң пирс салынып жатат. Ал пирс формасы комуздун түспөлүн көрсөтүп турат. Ортосунда боз үй формасындагы айнек ресторан болот. Ресторанда улуттук тамактар гана берилет. Тейлөө кызматындагылар улуттук кийим кийишет. Кыскасы, улуттук колоритибизди көрсөткөн туристтик комплекс кылалы деп иш баштаганбыз. Кечээле өзүм барып иштин жүрүшү менен таанышып келгем. Быйылкы жайкы туристтик сезонго даяр кылабыз деп курушчулар сөз беришти. Анан мага бүгүн пресс-катчым телефон чалып, социалдык түйүндөрдө комуздун түспөлү түшүрүлгөн пирске катуу сын айткандар көп болуп жатат деп билдирди. Мына ошондуктан жалпы коомчулуктан сурамжылоо кыламын. Ким колдосо ооба деп добуш бергиле, ким колдобосо жок деп добуш бериңиздер. Сөзсүз көпчүлүктүн каалоосун эске алабыз. Жок дегендер көптү кылып кетсе, анда долбоорду өзгөртүп коюш 5 секундта.